Президент Садыр Жапаров Түркия Республикасына иш сапарын аяктап, бүгүн 30 сентябрда Бишкекке кайтып келди. Жапаров Түркияга кечээ 29 сентябрда учуп кеткен, аны биринчи айым Айгүл Жапарова коштоп барган. Алгач мамлекет башчысы Бурса шаарындагы Осмон мамлекетинин негиздөөчүсү жана анын жакындары коюлган Осман Гази жана Орхан Гази турбеси мемориалына барды. Андан соң делегация мүчөлөрү менен биргеликте Изник шаарын алуу үчүн салгылашууда курман болгон кыргыз жоокерлердин элесине арналган кыргыздар турбеси мемориалына барды. Белгилей кетсек, 29 сентябрда Изник шаарында 4-үнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылыш аземи өттү. Анда Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров ардактуу конок катары катышты. Шаземде сөз сүйлөгөн Түркия президенти Реджеп Тайып Эрдоган буга чейин дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Кыргызстанда, башкача айтканда, ата-бабалардын жеринде өткөндүгүн баса белгиледи. Ачылыш аземин утурула эки өлкөнүн президенттери жолугушкан. Кабарлангандай, жолугушуунун жүрүшүндө тараптар эки тараптуу стратегиялык кызматташтыкты мындан ары чыңдоо максатында дүйнөлүк аренада диалогко жана кызматташууга умтула тургандыктарын расташты. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусунун Баткен районунун Капчыгай, Аксай, Миңөрүк жана Достук айылдарында болду. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басмасөз кызматынан кабарлашты. Министрлер кабинетинин башчысы чек арага чектеш айылдарынын тургундары менен жолугушуп, Тажикстан Республикасынын куралдуу агрессиясынан жабыркаган турак жайларды, социалдык жана инфраструктуралык объектилерди көрүп чыкты. Учурда жеринде объектилерди баалоо жана калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Калыбына келтирүү иштерине куткаруучулар, волонтерлор атайы техникалар тартылган. Акылбек Жапаров тиешелүү жана мамлекеттик жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө бир катар тапшырмаларды берди. Ошону бул айыл жаңы болуп калат. Ошону баары жаңы айыл кылайлы, инфраструктурасындагы, үйлөрүндөгү жаңы. Толугу үйлөрдүн ичинде канализация суулабы? Жок, бул эмен менен септик менен кылып атабыз. А эгер жана полный салса, анда карап кетиш керек. Кошумчалангандай, Аксай айылында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров талкаланган мектептин имаратын көрүп чыгып, балдардын коопсуздугун, камсыздоону эске алуу менен жаңы мектеп куруу маселесин иштеп чыгуу боюнча тапшырмалар берилди. Ошондой эле мамлекеттик финансы институттары өндүрүштү калыбына келтирүүгө жана өнүктүрүүгө жеңилдетилген кредиттик каражаттарды бөлөт. Билим берүү жана илим министрлигинин кызматкерлери өлкө бийлигине кайрылып, министр Алмазбек Бейшеналиевдин иши калыз иликтенишин камсызда берүүнү суранышты. Кайрылуу президент Садыр Жапаровдун, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун жана Жогорку кеңештин спикери Талант Мамытовдун атына жолдонду. Министрликтин кызматкерлери Бейшеналиевди реформачыл жетекчи катары мүнөздөп, ал билим берүү системасын эл аралык талаптарга шайкеш келтирүү жаатында ишенимдүү аракеттерди баштагандыгын белгилешкен. Эске салсак, Бейшеналиев чет өлкөлүк студенттерди атамекен жогорку окуу жайларына киргизүү үчүн 110 000 доллар пара алуу фактысы боюнча менен кармалгандыгын милиция 28 сентябрда кабарлаган. Ал эки суткага Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бейшеналиевдин тарапкерлери муну чагым деп баалашууда. Өзүнөн же адвокатынан комментарий алууга азырынча мүмкүн боло элек. 41 жаштагы Алмазбек Бейшеналиев быйыл февралда билим берүү жана илим министри болуп экинчи ирет дайындалган. Ысык Көл мейманканасынын ордуна салынуучу административдик борбордун курулушу жүрүп жатат. Бишкектин түштүк жагынан орун алган мурунку мейманкананын айланасы толук курчалган. Ал эми курулуш иштеринин жүрүшү боюнча президенттик администрациядан жооп алуу мүмкүн болгон жок. Мейманкананын имараты 2021 жылдын декабрь айында түрттүрүлө баштаган. Бийлик имарат авариялык абалда экендигин, аны реконструкциялоо кайрадан куруп чыгууга кеткен каражатка барабар болоорун айткан. Кийинчерээк анын ордуна административдик комплекс курула тургандыгы кабарланган. Курулуш менен атайы түзүлгөн мамлекеттик дирекция алектенери жана чет элдик инвестиция тартылбай тургандыгы айтылганы бар. Имараттын курулушу качан жыйынтыкталары азырынча белгисиз. Кытай-Кыргыз чек арасы убактылуу жабылат. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетине караштуу чек ара кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кытай тараптын демилгеси менен 1-3 октябрь күндөрү Торугарт жана Эркеч штамп посттору жабык болот. Чек аранын жабылышына Кытай Эл Республикасынын негизделген күнүн майрамдоо себеп болгондугу айтылды. Үстүбүздөгү жылдын 4 октябрынан тарта аталган бекеттер кайрадан адаттагы режим боюнча иштей баштайт.
Көчмөндөр оюндарынын алгачкы күнүндө кыргызстандык спортчулар көкпар жана салттуу жаатуу оюндарынан күч сынашкан. Жаачылардын таймашына курамдан 12 спортчу катышып, анын 9-у кийинки турга өттү. Ал эми көкпардан Кыргызстандын командасы туркиялык атаандашын 9-3 эсебинде утуп алды. Ал эми бүгүн 30 сентябрда Түркияда өтүп жаткан көчмөндөр оюндарынын алкагында 5 спорттун түрү боюнча беттештер өтүп жатат. Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришкендей, оюндун экинчи күнүндө аба күрөш, май күрөш, масс рестлинг жана салттуу жаатуу спорту, ат үстүндө жаатуу боюнча спортчуларыбыз чыгат. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 2-чи октябрга чейин уланат. Ага 102 өлкөдөн барган 3000дей спортчу катышууда. Изникке Кыргызстандан 148 атлет келди. Алар спорттун 11 түрү боюнча ат салышат.